Менин атым Чубак Сара. Токмок кыздар лицейинин бүтүрүүчүсү боломун. Азыркы учурда менин бир туугандарым дагы Сапат лицейлеринде билим алууда. Лицейлердин ачылышына себепчи болгон жана Сапат лицейлеринин негиздөөчүлөрүнүн бири Орхан Инанды агайыбыздын жоголгонуна 7 күн болду. Кайдыгер карабай, тез арада таап берүүңүздөрдү суранамын. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу ата энелер, урматтуу бүтүрүүчүлөр, менин балдарым жана кыздарым, баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Кудай Таалам жакшылык берсин. Мына ушул бүгүнкүдөй болгон майрамдык маанай ар бир күнү силерди, баарыбызды коштоп жүрсүн. Кудай Таалам силерге билим берген, тарбия берген мугалимдерди дагы чын жүрөктөн куттуктайм. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: «Мен бул ааламга мугалим болуп жөнөтүлдүм», — деген. Мына ушул улук вазифаны аткаргандыгы үчүн Кудай Таалам баарыңыздарга ыраазылык берсин. Биз ыраазыбыз сиздерден, Аллах ыраазы болсун. Мугалим чыныгы биздин немемизде пейгамберлик кесип деп айтылат. Ошондуктан өтө ыйык деп айтсак болот. Кандай ата апа баласыны, кызыны кызганбаса, мугалим да ушундай болот. Эч качан бүтүрүүчүсү өзүнөн бийик деңгээлге чыкса, ана ушундай жүрөгү тарлык кылбайт. Билим — элдин келечеги. Кайсы эл болбосун, билими колдаса, жаш муундарга сапаттуу билим, жакшы тарбия берсе, ал эл эч качан жамандык көрбөйт. Жаш муундар — биздин келечек, элибиздин, журтубуздун, мекенибиздин келечеги. Эч качан кыргыз эли кыйынчылык көрбөсүн. Жаш муундар ар дайым эли үчүн, жери үчүн, мекен үчүн иштеп берсин. Биздин, билесиңиз, кыргыз элинин чоң сыймыгы Чыңгыз Айтматов агабыз бар. Анын айткан жакшы бир сөзү бар: «Ар дайым адам болуу. Өмүр жолунда эң чоң нерсе ушул». Өмүрүңүздүн аягына чейин биринчи апаңыз, атаңызга болгон сыйыңыз ар дайым болсун. Экинчиден, алган билимиңизди, алган тарбияңызды кыргыз элине кызмат берип, кыргыз жерине, кыргыз жерегини бийик көтөрүңүз. Мындан ары каалаган максатыңызга жеттиңиз. Биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, уул кыздарыбыз, эң негизгиси, ар дайым элине кызмат берип турсун. Биздин баардык максат бүткөн балдардын алган билимини, алган тарбиясыны биринчи өзүнө пайдасы тийсин, ата энесине пайдасы тийсин, андан кийин элине, журдуна кызмат берсин, ынтымакта болсун, биримдикте болсун. Ар дайым өзүнүн ушундай жетишкендигини элге кызмат болуп берсин деген ойдобуз.